Айша энебиз айтат: «Лам яшба саллаллаху алейхи кат». Пайгамбар эч качан тойгон эмес деди. Аны тоюп жеген эмес. Тое турган тамак бар эле, бирок тоюп жеп алып, ох деп жатып алып эс алган учур. Ва кана ясалу ахлаху тааман. Пайгамбар алейхиссалам үйүнөн тамак сурап жебейт эле. Кээде келет эле, тамак болсо, ошону орозо кармабайын, кармайын деп. Бирок именно заказ кылып, ушундай кылып, мына бүгүн бир жыргайлык, ушинтип бияктарга кебезден байлап, май агызып, мынтип палоо жейли же бирнеке кылайлы, куйруктан көбүрөөк кошуп бир манты кыл же ушундай деп айтпайт эле дейт. Бирнекени катуу эңсебейт, ушуну жебесем болбой, курсагым курулдап кетти, ачка деп айтпайт. Ин атамуху акала. Үйүндөгүлөр тамак берсе, ошону жейт эле. Кабила, жана бергенин кабыл кылат эле. Кээ бир эркектер дасторконду карап, ол жокпу, бул жок, ызы кыла бергендер бар. Пайгамбар чыныгы эркек болчу. Байыны бербейт эле, бергенин жейт эле. Сунган ичет эле пайгамбар алейхисалам. Мунун кадырынын бийиктиги ушундан билинет. Кадырынын бийиктиги ушундан билинет. Кыдыр аке, биздин көлдүк акелердин бирөө келатса жигиттери менен. Анан бир камбагал, камбагалдын катыны дагы печенье каттап экен. Эри жарма тарттырып келсе, жарманы элеп койбоптур ундучу. Жарма кылса, жарманын кылкандары менен жармада жүрөт дейт да, кылканы менен жүрөт дейт. Эми элестетпи кылканды? Талкалаган, жарма кылган, бышырган, кылкан эми кылкан да. Ошо менен алып келсе, ошону менен Кыдыр аке көтөрүп уртап ичип жиберди дейт. Жанындагылар жийиркенип, мындай мындай деди дейт. Бирок ал ичти. Анткени сунулган ошол болчу. Ал кембагал тапкан ошол болчу. Эми эшегине тушаак алган катын ушундай бир элеп коюп, мынтип алып калпып койсо деле болот эле аны. Бирок анткени жери жок. Ошентип жанагыдай чыбыгы менен келгенден тарттым, ичти ошону дейт. Кесесинин сырты карамай кирдеп калган, бирок жийиркенгенин билдирген жок, ичти дейт. Анан айтышты дейт: «Эмнеге ушинтесиз? Менде чаначта кымыз бар, а чабылган арчадан кесе бар, куюп берет элем», — десе айтат: «Адамдын назары, көңүлү», — деди. Пайгамбар мына ушундай. Азыр биздикилер бар, айтат кээ бирлер, кээ бир чоңдор үйлөргө барып калса, жылаң бут менен кирип атыптыр экен. Кембагалдын үйүнө барса, анын килеми ыплас деп, буту сасып калат деп, жылаң айлап кирбейт экен, туфли менен кирип барып отурат экен. Эрдоган барат, пайпак менен кирип барат, ошентип эле кадимкидей. А чечип ыргыт пайпагын, 1 сом 56 тыйын пайпак деген толтура базарда. Чынбы, тууганым? Адам көңүл сынбайбы? Көргөнү барганың эмне, бутуң чечпей барганың эмне? Уят да ошо. Уят да ошо. А пайгамбар антпейт эле, урматтуу бир тууганым. Деп ошентсе, бирөө алып чечип барып тиз эле отура калып, кайра көр. Эми анчалык дешеу рисковдун кереги жок, урматтуу бир тууган. Ыхластан боло берсең, баардыгы ордуна келет. Элдин баары сынап атат, мында бутун чечпейт экен десе, башка бирөө бутун чечип, барып тиз эле отуруп алып, элдерге кайра көрсөтүп, мына мен мынтип отуруп атам деп, тартып көрсөтүп. А жөндөй эле көрүп кое бергиле, экранда сөзсүз түрдө Кудайым баарын көрүп билип турат да. Акыйкат сатыш керек кичине. Кичинекей рисовка менен чыга албай калдык баардыгыбыз. Жетимдин башын сылаганын көрсөтүп чыгарып, кечки интернеттен чыгарабыз. Андан көрө бир маселе айтканын чыгарып койсоң, сага канча сооп болот, мисалы үчүн. Ушундан чыга албай калдык биз. Ааламда ушундай болуп калды. Кайрымдуулук кылганын көрсөтө турган болуп калды. И то мамлекеттин машинеси менен, мамлекеттин бензини менен, бере турган подарка мамлекеттин эсебинен, анан өзүң ошентип көрсөтөсүң, урматтуу бир тууганым. Аны токтотуш керек. Иштеш керек, нормально иштеш керек. Эгер чындап иштесең, Кудай Таала аны билип турат. Айтыш керек ушуну, айтпагандан жагалдан отура берип эмне кылышыбыз керек? Качанга чейин барышыбыз керек? Бизге ким айтат, башка бирөө айтып береби бизге? Эч ким айтпайт бизге аны, урматтуу бир туугандарым. Муну шармандачылык, токтотуш керек мындай нерсени. Арзан нерсе менен мактана бергенди. Иш кылып атам, иш кылып атам деп көргөн айтып токтотуш керек мындай нерсени. Болду. Жетишет бизге ошол нерсе. Бул шармандачылык бул. Ичет эле берген нерсени. Бул пайгамбардын макамынын улуктугу ушунда болчу.